Аялдамаларда атайын кутуча орнотулуу ага крем жана бут тазалоочу каражаттардын салынышы Ош шаарынын күнүн утурлай шаар тургундарына белек болду. Айрыкча бул кичи автобустарда тыгындан улам буту чаң болгон жарандар үчүн жагымдуу маанай тартуулады. Алымжан Чаланов да алардын катарында. Жумушунан баратып көчөдө эле бутун тазалоого мүмкүнчүлүк алган мырза демилгечилерге ыраазы. Элге кайрылар менен ушул астанок эме мына бул аялдамада турган крем щеткаларды ошо ордуна коюп бутуңарды өзүбүз тазалап керек болсо ошол жерге кайра коюп кетсин. Бул деген Ош шаарынын маданияты. Бул шаар деген биз республикага жана башка шаарларга үлгү болушубуз керек. Ош Прим каналга да чоң рахмат, ушуларды элге жайылса, ушундай телевидение аркылуу адамдардын эмеси дагы көтөрүлүп жакшы болот маданият. Аялдамаларга атайын кутучаларды орнотуу демилгеси Инсан таануу коомдук бирикмесинде 3 ай мурда пайда болгон. Бүгүнкү күндө керектүү демөөрчү табылып, максат иш жүзүнө ашып отурат. Бут тазалоочу каражаттардын жанында кулпуланган кутуча да орнотулган. Каалоочулар ушундай каражаттардын башка аялдамаларда да болушу үчүн кутуга акча салып кетсе да болот. Анан негизги максаты болуп мунун ошол маданияттуулук бул тазалыктан башталат дейт эмеспи? Ошо биз бутубузду карап анан кийин тазалып, таза жүрүш ошол үйрөнөт экенбиз да. Анан дагы бир максаты бул уурулуктун алдын алуу. Ошо уурдап кетпеш керек биздин адамдар дагы, ушул Япониянын элдериндей эле алардан да кем эмес, биз ошол деңгээлге жетишибиз керек. Анан дагы бир максаты бул ушул маршруткадагы адамдарды остановкаларга түшүрүп анан чыгаруу. Себеби азыр жолмо жол ар жерге эле токтотпайбы? Жаштардын демилгеси менен учурда шаарда 10 аялдамага ушундай кутучалар орнотулду. Демилгечилер жарандар тарабынан дагы акча каражаты топтолсо, башка жайларга да орнотууну көздөп жатышат. Албетте, чоң шаарда мындай кичине буюм анчалык көзгө чалынбайт. Бирок аялдамаларда бут тазалоочу каражаттардын болушу, мейли мамлекеттик ишмер, мейли жөнөкөй жаран болбосун, шаар тургундарына пайдасын тийгизбей койбойт. Антке менен 2 күн мурда орнотулган кутучалардагы бут тазалагычтардын айрымдары уурдалып жатат. Лелин көчөсүндөгү аялдамалардын бирине бутубузду тазалайлы деп келсек, момунтип кутучадагы крем жана щетканын жок экенин көрдүк. Кече эле коюп кеткен бул буюмдарды бүгүн уурдап кеткендиги албетте шаар тургундарынын кайдыгерлиги. Бул буюмдар эсептеп келгенде 50 сомго жетпеген акчага бааланат. Демек жалпы коомчулук үчүн коюлган бут тазалагычтар кимдир бирөөнүн курсагын тойгозуп, кемтигин бүтөбөйт. Тилекке каршы уюштуруучулар коюлган кутучалардын баарын көзөмөлдөй албай жатышат. Жаштар сынганын оңдоп, уурдалганын толуктоо менен гана чектелишет. Андыктан жакшылык ишти баарыбыз колдоп арзыбаган, бирок ар бирибизге керек болгон элдин буюмун уурдабасак, тескерисинче ушул саамалык бүтүндөй шаардагы аялдамаларда болушу үчүн баарыбыз салым кошсок. Бекназар Абдыкасымов, Самат Сайдамат уулу, Ош Прим жаңылыктары.